Всем привет, добро пожаловать на очередное видео. Саламатсыздарбы, дагы бир видео кош келиңиздер. В этом видео мы прочитаем с вами еще одну сказку. Бул видеода биз дагы бир жомокко карайбыз, жомокту окуйбуз. Эта сказка называется Апенди и Бай. Апенди жана Бай деп аталат экен бул жомок. Давайте начнем. Шел однажды Апенди по улице и увидел Бая. Он сидел в своем доме у открытого окна. Апенди сделал вид, что не видит Бая, и запел. «Аллах, пошли мне ровно 100 золотых. Если дашь хоть на один меньше, то не возьму ничего». Вот здесь немножко нужно изменить. «То не возьму ничего». Так прошел он мимо байского дома. Через некоторое время он вернулся и заметил, что Бай сидит в том же положении. Апенди снова запел. «Аллах, пошли мне ровно 100 золотых. Если дашь хоть на один меньше, то не возьму ничего». Да? То не возьму ничего. Бай подумал, ну-ка я проверю, правду ли говорит этот Апенди. Он положил в маленький шелковый мешочек 99 золотых и выбросил через окошко. Мешочек упал к ногам Апенди. Давайте перейдем до этого момента. Ушел жернесейн которып көрелі. Шел однажды Апенди по улице и увидел Бая. Однажды, однажды. Биржолу Апенди көчөдө шел, баратып по улице. Көчөдө баратып и увидел Бая. Баратты жана Байды көрдү. Он сидел в своем доме у открытого окна. Ал өзүнүн үйүндө ачык айнегинин астында отурган экен. Апенди сделал вид. Апенди бул жерде мындай көрбөмүшкө салды десе болот да. Сделал вид деген ушундай калп эле, ушундай өзүнү көргөздү. Сделал вид, что не видит Бая, и запел. Что не видит Бая. Байды көрбөмүшкө салып, ырдап кирди. Запел. Ырдап кирди. Аллах, пошли мне ровно 100 золотых. О Алла, мага так 100 тыйын жөнөт, алтын тыйын жөнөт деп айтыптыр. Пошли деген бул жерде жөнөт, мага жөнөт, пошли мне. Бирок пошли дегенди мисал үчүн кеттик деп дагы түшүнсөк болот, Пошли домой, үйгө кеттик. Ровно деген так ошончо. 100 золотых, алтын. Если дашь хоть на один меньше, то не возьму ничего. Если дашь хоть на один меньше, то не возьму ничего. Эгер бир да аз берсең, мисал үчүн 99 берсең, анда эчтекени албайм. Не возьму, албайм ничего, эчтекени. Так прошел он мимо байского дома. Ошентип прошел он, өтүп кетти, мимо жанынан байского дома. Байдын үйүн жанынан. Байкасаңыздар, орус тилинен кыргыз тилине которгондо биз артынан алдына которгондой сезилет да. Байдын үйүнүн алдынан ошентип өтүп кетти. Так прошел он мимо байского дома. Через некоторое время он вернулся и заметил, что Бай сидит в том же положении. Бир аз убакыттан кийин ал кайра келип байкады. Бай ошол эле ордунда отурганын байкады. Некоторое время, бир аз убакыттан через некоторое время вернулся, кайра келди, заметил, что Бай, эмнени заметил, что Бай сидит в том же положении. Ошондой абал.
ошол эле жеринде отурганын байкады. Апенди снова запел. Апенди дагы ырдап кирди. Аллах, пошли мне ровно 100 золотых. О, Алла, мага так 100 алтын тыйын жөнөт. Если дашь хоть на один меньше, то не возьму ничего. Эгер 100ге жеткирбесең, эчтекесин албайм. 1 тыйын болсо да аз берсең, эчтеке албайм деген. Да, мынау. Бай подумал. Бай ойлоду. Ну-ка я проверю, правду ли говорит этот апенди. Ну-ка, я проверю. Көрөйүнчү, текшерейинчи. Проверю, текшерю. Да, текшерейинчи. Правду ли говорит этот апенди? Бул апенди чындыкты айтып атабы? Текшерейинчи. Он положил в маленький шелковый мешочек 99 золотых и выбросил через окошко. Он положил в маленький шелковый мешочек. Ал кичинекей жибек капка салып, эмнени салып, 99 алтын тыйын салып, айнектен ыргытып койду. И выбросил, ыргытты сыртка, выбросил через окошко. Мешочек упал к ногам апенди. Кап же капча упал, жыгылды, демек түштү, к ногам апенди. Апендинин бутунун алдына түштү. Схватил апенди мешочек, развязал его и, присев, начал считать деньги. Пересчитал и, наверное, пробормотал. Тут 99 золотых, да шелковый мешочек стоит 1 золотой, значит, Аллах послал мне ровно 100 золотых. Слава Аллаху! И апенди заторопился к своему дому. Выбежал Бай на улицу, закричал: «Апенди, постой, так не годится, ты ведь просил у Аллаха ровно 100 золотых, сказал, что меньше не возьмешь. Я решил проверить, говоришь ли ты правду, и выбросил тебе в мешочке 99 золотых». И мушдерничал утрос, схватил апенди мешочек, развязал его и, присев, начал считать деньги. Схватил апенди мешочек. Апенди капча, кичинекей капты алып, аны ачып, жибин чечип, присев, отуруп алып, начал считать деньги. Акчаны санап баштады. Бул жерде с-ч дегенimiz менен ш деп окуйбуз, считать деньги. Пересчитал и пробормотал. Пересчитал и пробормотал. Эсептеп чыгып айтты. Тут 99 золотых. Бул жерде 99 алтын тыйын бар экен. Да шелковый мешочек стоит 1 золотой. Буга кошумча жибек кап, ошол кабы, капчасы 1 алтын тыйын турат баасы. Значит, Аллах послал мне ровно 100 золотых. Демек, Аллах мага так 100 алтын неме жөнөттүр. Деп айтыптыр да. Слава Аллаху! Аллаха шүгүр. И апенди заторопился к своему дому. Өзүнүн үйүнө апенди шашып баштады. Шашып жөнөдү. К своему дому, өзүнүн үйүнө карай. Выбежал Бай на улицу, закричал. Бай көчөгө чуркап чыгып, кыйкырды. Апенди, постой! Апенди, токто! Так не годится. Мындай болбойт. Ты ведь просил у Аллаха ровно 100 золотых. Ты ведь сурабадың беле? Ведь деген. Ушундай ойду берет. Ты ведь просил у Аллаха ровно 100 золотых. Сен Алладан так 100 сурабадың беле? Деген ойду берет да мына. Ведь деген. Сказал, что меньше не возьмешь. Айткан болчуң, андан аз албаймын деп.
что меньше аз не возьмешь, албаймын деп. Я решил проверить, говоришь ли ты правду. Мен сені текшерейін деп шешкен елем. Шындықты айтып жатасың ба? И выбросил тебе в мешочке 99 золотых. Жана сага кичинекей капчада 99 алтын тыйын ыргыттым эле. Апенди спокойно ответил. Апенди жооп берди. Тынч жооп берди. Разве я просил их у тебя? Мен аларды сенден сурадым беле. Разве ошондойбу деген ойду берет. Разве я просил их у тебя? Мен не сенден сурадым беле. Просил. Сурадым беле. Я получил их от Аллаха. Не преграждай мне путь. Я получил их от Аллаха. Мен аларды Аллахтан алдым. Аллахтан келди мага. Не преграждай мне путь. Менин жолумду тоспо. Преграждать. Тосу, Путь, жол. Мне путь. Мага жолумду тоспо. Оттолкнул Апенди бая и пошел своей дорогой. Апенди байды түртүп, өзүнүн жолу менен жөнөдү. Оттолкнул, түрттү, Апенди бая, Апенди байды и пошел. И жана кетти своей дорогой, өзүнүн жолу менен. Так они дошли до дома Апенди. Ошентип, алар Апендинин үйүнө жетишти. Неужели ты так и не отдашь мои деньги? Спросил бай. Вот так и не отдам, ответил Апенди. Ну, тогда пойдем к Бию. Пусть он рассудит. Не пойду к Бию. Почему же? У меня старый и рваный халат, сказал Апенди. Как я предстану перед Бием в таком виде? Отрос. Неужели ты так и не отдашь мои деньги? Спросил бай. Сен не ушинтип мага акчам бербейсиң бе? Неужели? Чын эле ошондойбу? Чын эле бербейсиң бе? Ты так и не отдашь. Ушентип сен мага ошентип чын эле бербейсиң бе кайра өзүм акчамды? Спросил бай. Бай сурады. Вот так и не отдам. Мына ушентип бербейм, ответил Апенди. Апенди жооп берди. Ну, тогда пойдем к Бию. Ну, тогда Бийге баралы. Пусть он рассудит. Ал бизди чечсин. Биздин маселебизди чечип берсин. Не пойду к Бию. Бийге барбайм. Почему же? А эмнеге? У меня старый и рваный халат. У меня старый и рваный халат. Менин халатым эски жана жыртык, сказал Апенди. Апенди айтты. Как я предстану перед Бием в таком виде? Мен Бийдин астында ушундай түстө кантип барам. В таком виде, мындай түстө, мындай көрүнүштө, перед Бием, Бийдин алдында. Как я предстану? Кантип турам. Представь, ошол жерде болуп калуу. Ну, тогда надень мой халат, ответил бай. Снял он с себя шелковый халат и отдал Апенди. Надев новый шелковый халат, Апенди погладил рукава, воротник, но с места не сдвинулся. Что ж ты не идешь? Нам же надо идти к Бию, воскликнул бай. Ну, тогда надень мой халат. Анда менин халатым ки, ответил бай. Бай жооп бериптир. Снял он с себя шелковый халат и отдал Апенди. Снял он с себя. Өзүнүн ченесинен чечип, жибек халатты Апендиге берди и отдал Апенди. Надев новый шелковый халат, Апенди погладил рукава, воротник, но с места не двинулся. Надев
новый шелковый халат, жаңы жібек халатты киіп алып, апенди жеңдеріне сылап, погладил, сылау, да, сылады рукава жеңдері, воротник, жақасын, но с места не сдвинулся. Бирок ордунан жылган жок. Не сдвинулся, жылган жок. С места, ордунан. Что же ты не идешь? Что же ты не идешь? Нам же надо идти к бию, воскликнул бай. Сен неге баспай жатасың? Біз биге барышыбыз керек қо. Воскликнул. Қиқырды бай. Как же я пойду пешком? Спросил апенди. Мен жөө канты бармак элем. Как же я пойду пешком? Жөө. Спросил апенди. Апенди сурады. Будешь шагать и дойдешь. Бассаң, жетесің. Жөө бассаң, жетесің. Деп бай айттыр. Нет, шагать я не могу, меня болят ноги, а би живет далеко. Жоқ, мен баспайм. Мен баса албайм, шагать я не могу. Менің буттарым оорутат. А би болсо алыста жашайт. А би живет далеко. Далеко. В моем сарае, сказал тогда би, стоят 5 ослов. Выберем из них 2 лучших и на них быстро доедем к бию. Менің сарайымда, айтты анда би, 5 эшек турат. Стоят. Турат. 5 эшек. Выберем из них лучших 2 и на них быстро доедем к бию. Алардан эки эң жакшысын тандап, бийге чейин бат жетебиз. Бийге бат жетебиз. Выберем. Тандайлы? Апенди наконец смилостивился. Апенди аягында мақұл деп ырайым қылды. Смилостивился. Вот так бы давно сказал. Жана эле ушинтип айтпайт белең. Вот так бы давно. Жана эле ушинтип айтпайт белең. Теперь я согласен. Эми мен мақұлмын. Теперь я согласен. Пошли они к сараю, выбрали 2 лучших ослов, сели на них и отправились к бию. Алар сарайдын алдына барып, эки эң жакшы эшекти тандап, аларга отуруп, бийдикине жөнөшүштү. Явились оба к нему, с почтением приветствовали его и смиренно присели. Явились оба к нему. Алар экөө тең аныкына келип, с почтением, урматтоо менен аны менен учурашып, жана отурушту. Үн чыкпай, кыймылдабай отурушту. Первым заговорил бай. Биринчи болуп бай сүйлөп кирди. Заговорил. После того, как би внимательно выслушал бая, он обратился к апенди. Би аны кунт коюп уккандан кийин, ал апендиге кайрылды. Би кунт коюп, выслушал, то есть внимательно кунт коюп, выслушал, укту, обратился, кайрылды к апенди, апендиге. Что ты скажешь теперь? А сен эмем не дейсің? Не верьте словам этого человека, сказал апенди. Бул адамдын сөздөрүнө ишенбеңиз. Не верьте, ишенбеңиз, сказал апенди. Айтты апенди. Почему? Эмнеге? Он всегда говорит неправду. Всегда дайым неправду. Жалганды. Ал дайым жалганды сүйлөйт. Может, он скажет, что и халат, который на мне, это его халат. Ал балким мен үстүмдө турган халатты да меники деп айтар. Бай вскочил с места и крикнул. Конечно, это мой халат. Бай ордунан вскочил. Ыргып туруп, секирип туруп, кыйкырды.
Албетте бул менин халатым. Вот видите, сказал Апенди. Я так и знал. Мына көрдүңүзбү? Вот видите, мына көрдүңүзбү? Сказал Апенди. Я так и знал. Мен билгемин ушуну. А теперь он еще скажет, что и осел, на котором я приехал к вам, тоже его. Азыр ал эми айтат. Мен сиздин алдыңызга минип келген эшек да меники деп айтат. Бай пришел в ярость и завопил. Бай кыжыры келип, же аябай жини келип, завопил. Кыйкырып кирди. Өкүрүп кирди. Осел тоже мой. Эшек да меники. Кинулся Бай к Апенди, чтобы снять с него шелковый халат. Кинулся. Секирди. Бай Апендиге секирип, Бай Апендиге жибек халатты чечкени секирди. Прочь от него! Андан колуңду ал! Крикнул Би. Би кыйкырды. Ты что, считаешь меня глупцом? Сен мени келесоо деп элестетесиңби? Сен мени келесоо деп эсептейсиңби? Ты что, считаешь, эсептейсиңби? Меня глупцом, мени келесоо деп. Разве я был тогда бием? Разве я был бы тогда бием? Мен анда би болмок белем. Ты все лжешь, будто выбросил на улицу 99 золотых, будто у Апенди твой халат и твой осел. Сен барын калпайтып атасың. Будто, калпеле будто. Калпеле сен эшикке 99 алтын тыйын ыргытып, калпеле Апендидеги халат сенин халатың, жана анын эшеги да сеники. Ты, наверное, хочешь посмеяться надо мной? Сен менин үстүмдөн күлгүң келет окшойт, Наверное. Балким. Хочешь посмеяться? Посмеяться надо мной. Но этому не бывать. Бирок ал болбойт. В наказание я отбираю у тебя твоего осла. В наказание. Жаза катары я отбираю у тебя твоего осла. Сенин эшегиңди мен тартып калам. Отбираю. Алып атам. Придется тебе пешком уходить. Сага жөө кетүүгө туура келет. Придется, туура келет. А ты, Апенди, садись на своего осла и поезжай с миром. А сен болсо, Апенди, өзүң эшегиңне отур, жана баса бер, тынчтык менен. Поезжай с миром. Так Апенди завладел золотыми монетами, получил новый шелковый халат, осла, вернулся к себе домой и спокойно зажил. Ошентип Апенди алтын тыйындуу болуп, жаңы жибек халат алып, эшекти алып, өзүнүн үйүнө кайра барып, тынч жашап кетиптир. А Бай сразу лишился золотых монет, нового шелкового халата и 2 ослов. А Бай болсо бир заматта алтын тыйынсыз калып, жаңы жибек халатсыз жана 2 эшексиз бир заматта калды. Лишился деген ушундай бир нерсесиз калды. Сразу ошол замат. Спасибо за внимание. Пожалуйста, оставьте свои комментарии, вопросы, предложения. И до скорой встречи. Сіздерге чоң рахмат көргөнүңүздөр үчүн. Өзүңүздөрдүн пикириңиздерди, суроолоруңуздарды калтырып, сунуштарыңыздарды калтырып, кийинки көрүшкөнчө.